О, күн аябай сонун. Уху, бийлеп таштайлычы бир. Лай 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 лай. Одан көчөнүн ортосунда бийлеп эле коеюн. Так. Бул ушу кычыктар минилбей калган эле иш жаман да. Артка жүрөлү, чыгып секин. Аха. Так. А! Ай, макул, эми төлөп коем акчасын, брат, кечирип кой, төлөп коем анан. Азыр мен иштерим бар эле. Ушул машинаны алып жакшы болдум өзү негизи. Арзан эле машина экен. Брат, брат, по-братски акчасын төлөп берем, токто. Ушундай машинаны айдабаганыма дагы көп болду да. Брат, акчасын калбайсыңбы? Эй, бар, кетчи нары. Макул. Мен азыр мунун күрүш тилин оңдоткон кетип аткан элем, эми фарасын сүзүп алдым, анысын өзүм эле түздөйм, кантпесе экөөнө тең акча жетпей калат. Бул машинаны өзү негизи арзанга эле алдым, 300 миңге. Эми баардыгы эле жакшы экен, нормальный. Бирөө миниптир заводдон чыккандан кийин 2 ай эле, анан срочно болуп калып сатып ийиптир. Сатып аткан экен, алдым 350 миңге. Өзү мындай машиналар 350 миң менен эмес, 500 миңге келет болчу, анан билбейм, эмнеге арзан сатып атат экен. Же срочно прочно керек болуп калган деп айткан болчу, ошондуктан керек болуп калган окшойт. Ой, токтотту го. Брат, кечирип кой, мен скоростьту токтото албай калдым. Полицейскийлер келбесе эле, ай. Ё-моё, ушинтип машинаны бузгандан башка эч нерсени билбейм. Өзү 2 айдан бери унаа минбей калдым эле. Муну алганыма эми өзү бир жума болуп калды. Бүгүн күн, анан бир жума болду. Ойбой, ойбой, ай, уф, кудайга шүгүр, аз жерден кулап түшпөдүм сууга. Кой, эми сүйлөп эле бара берейинчи. Азыр тетиги жакта мастер бар деп уккам, арзанга оңдоп берет экен. Ошол эми машинанын баардык нерсесин алмаштыра турган болсо, эми ал миллион сомдой кетип калат го ошол баардыгын алмаштырганга. Анан баардыгын 100 миңге алмаштырып берет экен. Азыр могу фарасы менен глушительди алмаштырыш керек. Азыр могул жерге токтотуп турайын, дагы барып чакырып келейин мастерди. Могул жерде бир такси келип оңдоткон келген окшойт. Рахмат, братан, тетиңди кетип жатат, азыр караңгыда көрүнбөй калды окшойт. Оңдотуп алдым, эми жакшы болду. Эми үйгө кайтайлык. Өзү могул фарасын алмаштырыш кыйын болду да, неге дегенде тетиги жерлерине кумдар тыгылып, болттары кыйшайып кетиптир. Анан ал размерди табыш үчүн бир 2 сааттай жүрүп калдык окшойт. Ал оңдоп атты, бир нерселерин чукулап оңдогонго аракет кылды. Мен фарасын алып келдим такси менен барып. Так, оп, мунун бир минусу свети жок экен да, ошо түндөсү свет жанбайт экен да. Анан аны устага айтсам, анан айтты: бул унаанын өзү негизи эле нарагынан системасында ошондой экен деп. Көрбөй калдым түндө. Машинам өрттөнүп атат. Качтык, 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 жардамга, машинам өрттөнүп атат! Эмне болду? Жарылып кетпесе эле болду. Эми үйгө жөө барыш керек. Акыры таң атканда үйгө жеттим. Могул жерге отуруп алайынчы могул. Аябай чарчап калдым. Үйдөн тамагымды алып чыгайын эми. Ачайын эшикти. Так. Опа. Мобу жерге ключ батпай жатат, ключ. О! Ням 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 ням. Тойдум, сонун болду. Эми барып жүрөйүн, эми иш табайын, антпесе менин акчам деле калган жок өзү. Бул үйдү дагы бир канчага сатып алдым. Азыркы жашап аткан үйүм кичинекей экен. Өзүмө ылайык жетет, кудайга шүгүр. Эми кайсыл жерде иш бар экен, объявленияларды караш керек өзү негизи. Тетиги жакта объявлениялар болуп калат эле, алар ушул жактарда болчу. Так. Мобу жерде баскетбольный эмени жакшы курушкан, эми келип ойноп турам го. Муну дагы курганына бир 2-3 жума болуп калды. Мобу мектептин жанына жакында курушту. Бул мектепте өзү жок болчу ал. Ушул жерден өтүп кетели, антпесе күн өтүп кетет башыма. Аха. Так, бул жактан кете берейли. Уху. Аха. Мына ушуну менен, достор, жойнун окуясы соңуна чыгып калды. Эгерде видео жакса, лайк басып, каналга катталгыла.